kendi alıp şu elik sötü çekip piyaz ekti. Nurken rayonunun turgunu Atabek birinciliden bolup piyaz düşümün jiyinodo. 50 сотук жерден 20 тоннадан ашуун алып, дүгүнүн килограммын 35-37 сомдон сатат. Кардарлары да даяр. Президентибиз Садыр Жапаровго ушундай бизди колдоп эмне кылып аткан үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Бизге окшогон эмелерге жардам да, бул өтө чоң жардам болуп атат да. Мисалы үчүн 100 миңден айлантырып 5-6 айда эле мына 700 миң, 800 миң пайда кылып атабыз. Ошо расход эмелеринен чыгарып берсең ошо 600 миң, 700 миң пайда кылып атат да бизге. Атабек бул ишти социалдык келишим долбоорунун алкагында 100 миң сом алып, ошол каражатка баштаган. Учурда жашылчаны таңактоого даярдап жатат. Иш көп болгондуктан айылдаштарын да жардамга тартып, тыйынын төлөп берүүдө. Мамлекет тарабынан алынган соз контрактты алып, мына пияз дейкти, андан сырткары мынау биздин айылыбыздагы эл ушул İş menen kamsız bolup turat da bugünkü gündechi. Ar bir adam gününü 1000 somga çeyin akça tavşat. Karajatty maksatty paydalanuu menen gerçege çıkkan dekan. Alda jer ayantın kengeytip ayıl çarba ösümdüktörün başka türlerinde egip çarbasın ilgerletuuga belsenip turat. Azır elik sötünü şunça payda kılıp atkan bolsam, misal üçün azır 2 gektar eksem kayakta kança payda görüm de, kança köp payda görüm. Oşolordu men özüm dele az uje planım şunday. Tokyo şu piyaz menen alektenim kolpay başka dağın bir iş kılıp, misal üçün ayıl çarba, no, mal çarba var bizde aylığıza. Oşunday işler menen көбүрөгүндай кеңейтип, мениче алектенишин ниеттерибиз бар Кудай калса. Нокен районунун Арал айыл аймагынан 7 үй бүлө социалдык келишимине 100 миң сомдон колдо алышкан. Алардын үчөө мал чарбачылыгы менен алектенсе, 4 жаран кайтарымсыз каражатты дыйканчылыкка жумшаган. Колдоо иретинде айыл аймак тарабынан айдоо жери да бөлүнүп берилген. 50 сотиктен жерди түз берүү жолу менен берилип, азыр дыйкандарыбыз 4 тең пияз эгишкен. Былтыркы жылда быйыл пияздары бышып, мынакей буйруса бардык эгиндерди жыйнап сатуу алдында турушат. Былтыртан бери биз өзүбүздүн көзөмөлүбүздө максатты пайдаланып атат. Жакырчылыкты жоюуга багытталган долбоор кыска аралыкта натыйжасын көрсөтүп, байгерчиликке багыт алгандардын катары улам көбөйүп, эл этинин ишкерликке жол алуусуна жакшы үлгү болууда. Гүлзина Мүндөбаева, Баяма Тургуналиев, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.